Вот видите, тараканы ползают. Мына. Вот тараканы, смотрите. Вот. Вот, смотрите, тараканы. Эжеке. Мына. Что-то сийиктан деп эжеке. Мага жууп тазалаган жериңиздин кереги жок. Что нужно сделать? Сен айтпагын, кайсы садикке барабыз. Ал айтып даярданбасын. Мен даярданбаган эле көрүшүм керек. Түшүндүңбү? Мына караңызчы. Чакалардын ичи. Ржавчина болуп калыптыр. Ичи пустой, караңыз, иштебейт. Да, мынада дагы иштебейт. Көрдүңбү? Канча супер расход болду, кара. Бүгүн түшүндүңбү? Хорошо. Бүгүн 10да мага отчетун жибересиң. Так, 10да 15 иштебейт экен. Түшүндүңбү? Так, 3 минут болду. Так. Канча супер расход болду, карасаң? Бүгүн карагыла. Так, эме, сонда бүгүн 10догулар акчасын алып берем. Алымбек Датка көчөсүндө жайгашкан номери 17 «Ак ниет» Ош балдар бакчасына бүгүн эртең таңкы рейдтик кыдырууда Ош шаарынын мэри Жеңишбек Шермаматович келип, бала бакчанын абалы менен жеринде көрүп чыгып, абдан шарты, жагдайы начар экендигин, бул жерде бир дагы санитардык тазалоо иштери жакшы жүрбөгөндүгүн айтып, бул жерде эмне керексиз болсо, ошол буюмдардын баарын алып чыгып ыргытып, жарактуун жарактуу, жараксызын жараксыз кылып иргегиле деген тапшырма берген. Анын негизинде көрүп атасыздар, бала бакчанын ичинен, жер төлөсүнөн моундай таштандылар бүт алып чыгып, ыргытылууга даярдалып турат. Ошондой эле ашканасы боюнча дагы бир канча маселелер мэр тараптан коюлган, ага ылайык өзүңүздөр көрүп тургандай, ашкананы дагы иретке келтирүү жана жыйнап тазалоо боюнча масштабтуу бул жакта жумуштар жүрүп жатат, көргөзүп коеюн. Андан сырткары бала бакчанын ичиндеги балдардын ажатканасы өтө абалы начар болуп, мынадай унитаздар эскирип, суу кетпей, ыңгайсыз абал түзүлүп калган. Азыркы учурда Ош шаарынын мэри Жеңишбек Шерматовичтин тапшырмасына ылайык жаңы унитаздар алып келинди. Ичкерин азыр көрсөтүп коеюн сиздерге. Бул 17 «Ак ниет» Ош мектепке чейинки билим берүү уюму мекемеси. Учурда бул жерде эртең берилген тапшырмага ылайык жумуштар жасалып жатат. Бул жерде «Ош водоканал» ишканасы тарабынан унитаздарды жаңыларын алмаштыруу. Мына көрүп атасыздар, сыртта тургандар эскилер болчу, булар бүт жаңыланды. Андан сырткары суу дагы кетпей, бул жерде токтолуп калган. Ага ылайык бүт түтүктөр бул алмаштырылып жасалып атат толук. Бала бакча жетекчилиги бүгүн мына килемдеринен бери салынган баардык буюм тайымдарын иреттеп, алып чыгып, жууп тазалап, чоң бир санитардык жумуштарды жасап жатат. Ошондой эле бул жерде шейшептери да эскилиги жетип, мындай жыттанып, таза жуулбагандыгы боюнча мэрибиз Жеңишбек Шерматович мындай эскертүү берген болчу. Ага ылайык шейшептер дагы кайрадан жуулуп, бүт жаңыдан таза салынды. Бул жакта кир жуучу кана, эски шейшептердин баары алынып, мынтип жыйналып, бул жерде жууган даярдап коюлган кир жуучу машиналар. Ал эми бул жакта жаңыдан жуулуп, тазаланып, үтүктөлүп даярдалган шейшептер балдар үчүн. Мына ар бир тайпасы, күн нуру тайпасы, ак куу тайпасы деп бөлүп, байчечекей тайпасы деп, ар бир тайпанын өзүнчө шейшептерин жана кол арчы, бет арчыларынан бери бөлүп даярдап койгон. Мэрибиз Жеңишбек Шерматович эртең балдардын шейшептерин дагы таза жууп алмаштыргыла деген тапшырма койгон. Анын негизинде көрүп атасыздар, жаңы шейшептер жуулуп, үтүктөлүп, азыркы тапта алмаштырылып, бүт баары жаңыдан салынып атат. Эскилерин алып чыгып, жууганга алып кетип жатышат. Мына жаңы шейшептер. Булар эскилер, э? Эскилер. Эскилери бүт баары жаңыдан салынып жатат. Бүткүндү. А, бул жакта бүт бул жерлер алмаштырылды. Ушул жерде айтылган, э? Эскертүү. Жер айтылган, баардыгы жаңыдан Жаңыдан. алмашылып, эски шектебизди баардыгы жуулуп, үтүктөлүп, үтүктөлгөндөр булар. Бүт баары алмашылды. Башка бөлмөлөрдө. Баардык бөлүмдөр алмашылды. Баардыгы даяр, дайын. Эртең рейдтик кыдырууда текшерүү учурунда бул жактагы кухнядагы идиш аяктар боюнча дагы маселе козголгон. Ачып коесузбу челектерди? Ичиндеги тазалыктары боюнча дагы эскертүүлөр айтылган болчу, таза жууп карабайсыңарбы деген. Ага ылайык бул жерде кухняда дагы толук арчып, тазалап, жууп, жаңылап жатышат.